Эсиңиздерде болсо, Супер ТВ каналы буга чейин Орусияда 600дөн ашуун адамга үй алып берүү үчүн көмөктөшкөн Самара Нарматова аттуу ишкердин ишмердүүлүгү жана ошондой эле Москвадагы жашоосу, ал жерде деген KJ Недвижимость турак жай агенттигинин кеңсеси менен таанышканбыз. Үйдүн көйгөйү мени чындап аябай көп кыйнаган, себеби үй жок жашадык Кыргызстанда да, бул жакта. Анан азыр эчтекеден мындай машина алып же болбосо бир жакшы бир неме кылбайм, ушу тапкан акчамдын баардыгын үйгө жумшап атам. Дагы аласыз? Дагы алам. Бизде биринчи банктан одобренияны алабыз. Одобренияны алгандан кийин, демек, сиз 100% үй алганга мүмкүнчүлүгүңүз болот. Бул видеону Супер ТВ каналында 350 миңден ашуун көрүүчү көргөн. Ишкер андан бери дагы орусиялыктарга ипотекага үй алып берүүгө көмөктөшүп келе жатканын айтат. Самара Нарматова Орусиянын аймагында көп жылдан бери эмгектенип жүргөн, иштеп жүргөн, үй алам деп план кылган орусиялыктарга, мекендештерге кайрылуу жасады. Амансыздарбы, урматтуу мекендештер! KG Недвижимость агенттигинин жетекчиси мен, Нарматова Самара. Бүгүн сиздерге Россиядан кантип турак жай алабыз же болбосо Россия жергесинде канча жылдан бери иштеп жүргөн мекендештерге арналмакчы. Кайсыл жерде жашабайлы, кайсыл жерде жүрбөйлү, балдарыбыздын келечеги үчүн ар дайым жакшы аракет кылып келебиз. Көпчүлүк мекендештерибиз ойлойт экен, ипотекага турак жай алсак, 20 жыл Россиянын аймагында калып кетебиз же болбосо банк көп процент бизден алып коет деп. Бирок өзүңүздөр азыр квартирага төлөгөн акчаңыздар баардыгы абага кетип атканын билип жатасыздарбы? Эгерде ипотекага турак жай ала турган болсоңуздар, банк аны 20 жылга бергени менен сиздер 5-6 жылдын ичинде төлөсөңүздөр болот. Ошол эле учурда кантип деген суроо келбей койбойт. Жана ошондой эле KG Недвижимость агенттиги Россиянын баардык аймагынан ипотека аркылуу турак жай алууга башкы төлөмсүз жардам берет. Андыктан биздин Инстаграм баракчабызга кирип, биздин компания жөнүндө толук маалымат алып, бизге кайрылып, биз аркылуу турак жайлуу болсоңуздар болот. Дал ушул KG Недвижимость турак жай агенттигинин жардамы менен ак өргөлүү болуп кубанып турган айрым кардарлардын оюн угуңуз. Урматтуу KG Недвижимостьтин болочок клиенттери, ушу каналды көргөн көрүүчүлөрдүн баарына салам айтам. Эмне демекчимин? KG Недвижимость компаниясына тааныштар аркылуу, сиңдилерим аркылуу кайрылып калдым. Көптөн бери издеп, карап жүргөн үй насип эткен экен, ушул үйгө ээ болуп отурабыз. Бүгүн мына ачкычтарын алдык. Мына балдар келип ачкычтарын алдык. Квартира жакшы жакты бизге. 17си күнү сделка болду Совкомбанкта. Бүгүн мына 1-декабрь күнү ачкыч алдык. Компанияга ийгилик каалайм. Кыздарга, силерге, балдарга, баарыңарга ишиңерге ийгилик. Күндө күндө сделкаларды өткөзө бергиле. Бизге окшогон карапайым эмгекчил адамдарга үйлөрдү алып бере бергиле, ошо жардамыңар тийсин. Кантсе дагы силер дагы мээнет кылып атасыңар, биз дагы мээнет кылдык. Баарыңарга ушундай үйлөрдү насип эткен, буйруган буйрусун Кудайым, Аллах Таалам. Рахмат, ишиңерге ийгилик, Самара. Рахмат чоң, сиңдим. Үстүбүзгө абыр алып, ушул толкунданып, мен көп сөздөрдү айткыбыз келет. Рахмат, ыраазыбыз ушундай биздин айымдар жана жигиттерибиз бар экенине. Даже эми жубайым кошумчалап, бул ишти айтсын, агентибиз колубузда турат, ортобузда. Мен дагы өзүмдүн ыраазычылыгымды билдиргим келет KG Недвижимостьтин кызмат кылып жүргөн кызматкерлерине, жетекчиси Самарага, Самара Нарматовага. Самара, чоң рахмат. Жаныбек, сага да чоң рахмат. Ушундай жылдын башы менен, жылдын асты менен, буюрса, ак өргөлүү болуп отурабыз. Жылыбыз дайым жакшы жылдардан болсун. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, ишиңиздерге ийгилик каалайм, сиздерге да жугуш болсун. KG Недвижимость компаниясына кайрылыңыздар. Всем привет! Хочу сказать спасибо KJ Недвижимости за проделанную работу. Прилетел с Якутии ради того, чтобы, ну, купить недвижимость здесь, в Екатеринбурге. Вот в этом доме взял. Шучу, не в этом доме. Тут рядом. Все было быстро, оперативно. Вчера прилетел, сегодня уже сделка совершена. Все четко, круто. Аталган агенттиктин маалымат алуучу кеңселери бул Москва жана ошондой эле Екатеринбург шаарларында жайгашкан. Ал эми Санкт Петербург шаарында сизге 100% жолугуп, маалымат берүүчү атайын консультанты бар. KG Недвижимость турак жай агенттиги Орусиянын каалаган жеринде үй алып берүүгө жардам беребиз деп убадалайт. Ал эми, достор, байланыш үчүн мына ушул жака кайрылсаңыздар болот.